Балдарымды көп эркелетем, бирок көп учурда сөзүмдү угушпайт. Кандай мамиле жасасам болот? Жок, аларды эркелетип, жакшы көрүп, тарбия кылыш керек. Бул негиз, бул негиз. Бирок ошол эле кезде кээде кичине катыгыраак дагы болуш керек. Антип эскертүүлөр дагы болбосо болбойт. Ошон үчүн бекеринен айтылбайт: «Эненин мээрими — атанын сүрү», — дейт. Эненин мээрими, атанын сүрүнүн ортосунда бала тарбия алса, бул башкача болот. Ошон үчүн кээде баягы эркелеткенди билген адам кичине урушуп дагы коюш керек. Бирок жөндөн жөн эле уруша берген дагы болбойт, ар бир нерсеге эле тиреше берген дагы болбойт. Карап карап, мындай акылдуулук, насаат менен. Так, көз ачыктарга ишенсе болобу? Таптакыр болбойт. Менин тайэжеңем башында намаз окуп, кийин өтө бузулуп баратат. Тайкем дагы көп көңүл бурбачы, азыр көңүл бура баштады. Тайэжеңем көңүл бурбай жатат. Төрт баласы бар. Балдары кандай тарбия алат? Бунун баардыгы ыймансыздыктан да, туугандар. Мурда намаз окуган болсо, ошол намазды бекемирээк болуш керек. Бул мындай эмес да: бүгүн курсагыңызды тойгозуңуз, эртеге мен кечээ нан жедим деп жебей койсоңуз болобу? Жок, бул рухтун азыгы. Кандай дененин азыгы, биз күн сайын чай ичебиз, нан жейбиз, тамак жейбиз, күн сайын рухтун азыгы бул. Ошон үчүн, иншалла, намазга бекем болуш керек. Намазга бекем болуш үчүн намаздын пайдасын, фазаил деп коебуз, ценность намаза, муну көбүрөөк окуш керек жана башкаларга дагы намазга чакырып турса, өзүнүн намазы бекем болот. Эмне үчүн азанчыга жамаат менен намаз окуганга тофик берилет? Себеп деген ал намазга чакыруучу да. Ким намазга чакырса, өзүнүн намазы бекем болот. Пресс чөптөн кантип үшүр берсе болот? Муктаж адамга бериш керекпи? Малы жок адамга да чөп берсе болобу? Канча пресстен берилет? Биздин чөп сапаты кетип, суудан көбү чирип кеткен. Эми баягы үшүр деген бар да. Жерден кандай үшүр алат: буудайбы, арпабы, жүгөрүбү, кээде чөп, чөптөн да үшүр берилет. Эгерде кайрак жерден алган болсо, 10 пресстен бир пресс берип коюңуз. Ону тең ушундай жакшы сапаты барбы, сапаты жокпу, кызыктырбайт ондан. Кайрак ошо асмандын жамгыры менен, суусу менен да. А эгерде өзүңүз сугарып, мээнет кылган болсоңуз, 20дан бирди бересиз. 200 пресс алдыңызбы, 10 пресс берип коюңуз. Бейбечаралар бар азыр. Ошого берип койсоңуз, өзү сатып алат. Же болбосо башка бирөөгө берип алат. Менин эки уулум бар, бирок жолдошумдун аракты көп ичип урганын айынан ажырашып кеткенбиз. Азыр үч баласы бар. Бир балага турмушка чыкканмын. Алардын эмне болуп ажырашканын мага айтышкан эмес. Азыркы учурда жашап, мен кош бойлуумун. Бирок элдин баары мага жаман сөздөрдү айтышып, мени күнөөлүү деп каргап атышат. Ал инсандардын кылгандары туурабы? Жок, эми мындай да, бул эми туура эмес алардын кылгандары. Мүмкүн, сизден ошол атайы мурунку турмушун буздуруп, тийип алды деп күнөөлөп атса керек да. Эгерде чындап Алланын алдында ошондой болсо, ал бул арам иш болот. Бир үй бүлөнү бузуп, андан кийин ошол үй бүлөгө турмушка чыгып, бул арам болот, каргышка ылайыктуу болот, наалатка ылайыктуу болот. Эгерде андай эмес болсо, Алланын алдында ак болсоңуз, эл эмне деп айтса айта берсин, ага эч нерсе болбойт. Биз жолдошум экөөбүз намаз окуйбуз. Парыздарыбызды, амалдарыбызды аткарганга аракет кылып келебиз. Дааватка барып, үйдө таалим өткөрүп, бирок жолдошум иттерди жакшы көргөндүктөн, үйдө үч ити бар. Үч ит багат. Бирок мага жакпайт. Дин жагын жакшы түшүнөт. Бирок иттерди дагы жакшы көрөт. Бирөө бош, экөөнү күндүз байлайт, түнкүсүн бошотот, алар корону булгайт. Сиздин көз карашыңыз кандай? Итти үйдө бакканда периште кирбейт, бул пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам чечкиндүү сөзүн айткан. Кайсыл үйдө сүрөттөр, сөлөкөттөр, кайсыл үйдө ит боло турган болсо, периште кирбейт. Мышык болсо кире берет. Эчтеке эмес ал. Ит болсо кирбейт. Итти уруксат берилген бир гана ошо коро кайтарып, малдарды, сарайларды кайтарганга, ошондой гана уруксат берилген. Анда дагы кээ бир аалымдарыбыз айткан, эшиктин оозуна жатып албасын деген. Киши кире турган эшик бар го үйдүн ал. Ошол жерде жатпасын. Тиякта болсо. Эми ойлойм, бирок үч иттин зарылчылыгы жок го да. Үч ит эми ол чоң эле бир 1000 кой, 1000 кой деле каратпасаңар. А так, мисалы, үч иттин бир эле ит жетиштүү эле болсо керек. Өтө эле көп неме кылган жакшы эмес, тем более коргооңуздарды булгап атса, азайтса жакшы да.